Талдысу айыл аймағы Ош облысынан 235, Алай районының бұрбырынан 130 шақырым алыстықта жағашқан, деңіз деңгейлінен 3100 метр биіктікте тұрады. 7 айлап қыш болған аймақта Ушылтапта 3000-дей тұрғын жашайды. Жаңы салынған оқшош типтегі бұл үйлер аймақта былтырғана пайда болды. Жергілікті үйлер жаңғонышты Памир көчесі деп атылды. Мындағы 11 тұрақ үйге чоң жана кичи Памирден орын которып келген 17 үй бүлі жайғашты. Ар бир үйгө зарыл болгон үй тиричилик каражаттары, буюм тайымдары орнотулган, отун суу тамакшы болсо жергиликтүү бийлик камсыздайт. Жолдошу 3 кызы менен көчүп келген Дөөлөтбүбү Токтахун кызы бул арада тигүүчүлүк кесипти да өздөштүргөнгө жетишти. Оган жергесинде калган бир тууган жакындарына болгон кусалыгы гана болбосо бордоштордун арасында жашап жатканына кубанат. Ооба, бир туугандарыбызды сагындык, 4 жыл болду байланышып биркеден турабыз, эми барып келишке шарт түзөп берсеңер бар. Келип турсак деп. Барып келишке акчабыз деле жок. 4 жылдан бери көрүшө албай эле шыякта калып калдык. Эми бул кыйынчылыктардын артта калаарына үмүт пайда болду. Президент Садыр Жапаров Памирлик кыргыздар менен жолугуп, алардын ооган жергесинде калган жакындарын ушул жылдын кыш мезгилине чейин Кыргызстанга көчүрүп келүүнө ниеттенип жатканын билдирди. Жаңы конуш ээлерине ири суммадагы гуманитардык жардам алып келген мамлекет башчы бордошторду тарыхый мекенине кайтарууда мамлекетте жетиштүү күч менен каражаттар бар деди. Жакынкы убакта ар бир үй бүлө мал жандыктары менен камсыз болорун да убадалады. Чоң жигит бала, эр жигит бала, канан коркор экен, коркпайт экен. Ай молодец, мына ыйнаган жок. Болду ушундай, бисмилла. Мына мен көкүрөгүмдө туруп турган илгертен бери бүтүндөй ошол кыйналып баягы жоголуп бараткан, Памирде жоголуп баратат десек болот да. Жоголуп бараткан кыргыздардын баарын Кыргызстанга көчүрүп келиш менин көкүрөгүмдөгү иш болчу. Мен ушуну мына жакын арада Кудай буюрса аткарам. Өз көзөмөлгө алам. Каражатыбыз бар, баарын источниктерибизди таап койдук, каяктан каражатты алып кантип көчүрүп келебиз, кантип жайгаштырабыз деген. Бардык жакшынакай шарттарды түзүп беребиз. Жалпысы муудан бизде 69 штук. Мамлекет башчысы жергиликтүү бийлик органдарына памирликтер үчүн бирдиктүү конушка зарыл болгон жер тилкелерин тезинен трансформациялоону тапшырды. Ага карата Чоң Алай районунун Кашка суу айылындагы Бурган суу участкасына мерчимделип жаткан турак жайларды куруу долбоору менен да таанышты. Президент аларды жумуш менен камсыздоо, жарандык документтерди берүү, жаңы конушка социалдык мекемелерди куруу жактары сөзсүз каралышы зарылдыгын эскертти. Памирликтердин келгендердин бул азыр эң чоңу 46 жаш, эң кичинеси 7 жашка чейин окуп атат, 39. Памир дегендер дагы көчүрүлүп келсе, бул жерде өзү балдар бакчасы, мектеп жетиштүү. Себеби бул Талдысу айыл өкмөтү дотациядан чыккан айыл өкмөт өзүн өзү каржылайт. Мына келечекте ушул жерде ушулардын аялдары үчүн бир мини швейный цех куруп, ушуларды тигүүчүлүккө үйрөтүү боюнча. Жолугушууга келгендердин бири Садыр Жапаров парламент депутаты болуп турганда тарыхый мекенине кайтып келген этникалык кыргыздарга мамлекеттик кепилдиктер жөнүндө мыйзамдын авторлорунун бири болгонун, ошонун аркасында бир нече жылдан кийин Памирдеги этникалык кыргыздар Кыргызстанга көчүп келүүгө мүмкүнчүлүк алгандыгын канаттануу менен эскерди. Ун, эт, өсүмдүк майынан тартып, идиш кир жуучу каражаттарга чейин камтылган гуманитардык жардам жаңы конуш ээлерине текши бөлүштүрүлүп берилди. Ушундай эле азык-түлүк жардамы жашоо шарты катаал болгон райондун башка айыл аймактарынын жашоочуларына да жеткирилди. Бүгүн президент өзү келди, чөп 4 үйлүү памирлигимди көрөйүн деп. Бүгүн биз жерде дек чын асманга чыккандай эле болдук. Келгели бери 4 жыл болду иштеп, ошо стройканан баштап ошо иштеп атам. Азыр да болсо карьерде да иштеп атам. Мыналардан плот кылып басса болот, мыналардан суюга ишесе болот. Алыскы туугандан жакынкы кошуна деп кошуларыбыз менен аябай жакшыбыз. Постоянно киребиз, майрамдарда киребиз. Мен ал эң жакын кошунасы мен болом. Мен билбеген нерселерди булардан үйрөнөм. Булардын билбеген нерсесин биз үйрөтөбүз. Жакшы, аябай жакшы өзүбүздүн бордошторубуз. Мамлекет башчысы ошондой эле Талдысуу айылынын жана ага жакын жайгашкан айылдардын тургундары менен да баарлашты. Алардын жер тилкелерин берүү, социалдык жүлүк пулдар, пенсиялар жана башка көйгөйлүү маселелерин укту. Республиканын башка аймактарына мүнөздүү болгон ичүүчү таза суу, жер, ирригация, кайра иштетүү маселелери дал ушул тоо коюнундагы аймакта да бар. Тоолуктардын бар тирелиги мал чарбачылыгы. Аймакта заманбап шартта ооруканадан мурда эң зарыл болгон адистиктеги дарыгерлер жетишпейт. Карточка болбойт кызым бу жерде. Арпа пушпайт.
Бизде кармаганусуз чарба, мал менен. Ушу мал болгондон кийин малды иштете турган бир нерсе болуш керек экен. Малды иштете турган. Терисин иштетиш керек экен, жунун иштетиш керек экен, этин иштетиш керек экен. Бизге врач керек да, акушерка керек, брат домач бериш керек. Келиндериңиз тарап, жолуңузду көрүп атасыңар балам. Ошол жерде жолдо тарап атышат. Президент жергиликтүү бийликтин жана башка тиешелүү мамлекеттик органдардын көңүлүн жергиликтүү тургундар айткан маселелерди тез арада чечүүгө бурду. Үйгө кирип, аял эшикке чыгып эркек. Жашообуз ушундай ырахаттуу. Деген менен ар бир жердин мезгилдин өзүнчө керемети, сулуулугу бар. Катаал климатка бала кезден көнүп, ар бир күнү канаттануу менен өткөргөндөрдүн бири Жаркынбүү Сулайманкулова. Чөп тартыш быйылкы жыл аябай оор болду. Бирок бул жашообузга деле ыраазыбыз. Көнүп калганбыз, шартыбыз жакшы. Эми кыш оор болгон менен. Кыштын өзүнчө керемети бар. Мунушул өзүбүздүн айылда жумасына базар күнкүгө айыл уюштуруп улак чабабыз. Оорусурко дегенден кудай сактасын, ал окшонду билбейбиз. Ошо ден соолук болсо бардык нерсе болот. Алай району 14 айыл аймактан турат, 92 миңге чукул эл жашайт, 52 орто мектеп, 34 балабакча иштейт. Калкынын тазасуу менен камсыздалуусу 64% түзөт. Райондо кеңиштеткен 2 ири ишкана бар. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Улан Сатиев, Ала Тоо 24, Ош облусу.